90 ооз сөздүн томуктай тийини макал болот экен. 9 айылдын жүгүн көтөрүп 90 ашуу ашкан төө атам болот экен. Бөйрөктөн сыйрак чыгарган бүргөдөн май сызгыргысы келет дейт. Оо. Шыбыр ашкан кеп болбойт, сыйрак жеген эт болбойт дейт кыргызда. Бүр азыгы жолдон дейт, эр азыгы элден дейт. Бөрү карызын териси менен төлөйт дептир кыргыз. Бөрү карыса чычканчыл болот дейт. Бөрү карыса да бир койлук алы бар дейт. Сиздики кандай бөрү экен билбедим. Иттин ээси болсо бөрүнүн кудайы бар дейт. Бөрүнүн оозу жесе даган, жебесе даган дейт. Бөрү койго тойбойт, кулак сөзгө тойбойт дейт. Бөрүнүн ийининде түнөп чыккан эскиден корук дейт. Бөрү менен дос болгун дейт. Бөрүнүн тоюна барсаң, бөрү басарың дала бар дептир кыргызым. Ит менен дос болсоң, кык менен ооз ачырат дейт. Ит менен куда болсоң, талашканың сөөк болот дейт. Касапчы энесине сөөк сатат дейт. Казы бийдин торпогу касапчыдан коркобу деди. Аялың доолу болсо, заманыңдын тынч болгону курусун дейт. Аял элдин жарымы акылдуусу жарыгы дептир. Аялың жакшы болсо төргө чыгасың дейт. Аялың жаман болсо көргө киресиң дейт. Аял үйдүн куту. Жакшы аял эр жигиттин баркын көтөрөт дейт. Жакшы аялы бар төргө чыгат, жаман аялы бар аялдары көргө чыгат дептир. Жакшы менен дос болсоң оозу мурдуң майларсың, жаман менен дос болсоң оозу мурдуң кандарсың дейт. Досуна кастык кылган оңобу? Бош челек катуу калдырайт дейт. Айран сураган челегин жашырабы дептир. Бөксө чайнек бат кайнайт дейт. Билимнин чайнеги кайнасын, билимнин бакчасы жайнасын дептир атабыз. Коңшуң жакшы болсо сыйың бекем болот дейт. Үйдү тандайсың, коңшуну кантип тандайсың дептир. Аялың жакшы болсо конок көп келет дейт. Жакшы акыны бар элдин ырысы дейт. Жакшы аял эрдин ырысы дептир кыргыз. Тойгонго кылып канагат торпокто жанын багалат. Кыргызга кызмат кылалы кыргыйдай канат сабалап дептир. Бака өзү чөлдө болсо дагы көзү көлдө дейт. Бака майрыктыгын билбей жылан дийри дептир. Бир ит көрүп үйрөт, бир ит көрбөй үйрөт дейт. Итти үрдүргөндүн баары уурубу дептир. Үргөндүн баары ит эмес дейт. Жүргөндүн баары киши эмес дейт. Жакшыга жанаш, жамандан адаш дейт. Багыңды бардан талаш. Жакшы сөз жанга кубат дейт. Жакшы ой дилге кубат. Жакшы адам элге мурат дейт. Жакшы менен тоого чыксаң кудалашып түшөсүң дейт. Жаман менен тоого чыксаң кубалашып түшөсүң дейт. Кудай урганды кудай берди кошо уруптур дейт. Кудай урган жоголот, кудай урган оңолот, арба урган жоголот дейт. Кудай урганга кудай бергенге кудай урган тең элиптир дейт. Аянсыз баян болбойт дейт. Жыландан сыр сурасаң чаяндан камчы өрүп жатам дептир. Биттен ичеги чыгарган эпчил окшойсуң. Битке өчөшүп көйнөңдү отко салып ийбе дептир. Биттүү конок батат, иттүү конок батпайт дептир. Ит менен коюндаш болгон бүргө чаккан тойгонот дептир.